Өткөн суткада 482 киши коронавирус жуктуруп, 127 бейтап айыкты. Өткөн суткада Кыргызстанда 482 кишиден коронавирус табылды. Ошол эле маалда 127 бейтап дартты жеңип, үйлөрүнө чыгарылды. Бул тууралуу республикалык штабтан кабарлашты. Жуктургандар: Бишкек шаары 73, Ош шаары 54, Чүй облусу 14, Ош облусу 93, Талас облусу 7, Нарын облусу 1, Ысык Көл облусу 8, Жалал Абад облусу 125, Баткен облусу 107. Айыккандар: Бишкек 40, Ош шаары 10, Чүй облусу 6, Ош облусу 41, Нарын облусу 2, Талас облусу 2, Ысык Көл облусу 1, Жалал Абад облусу 14, Баткен облусу 11. Булак, Спутник KG. Ош облусун Жарасул Абдыраимов башкармай болду. Өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү болуп Жарасул Абдыраимов дайындалды. Бул тууралуу өкүлчүлүктүн маалымат кызматы билдирди. Учурда жаңы жетекчи эмгек жаамаатка тааныштырылды. Буга чейин облусту Байыш Юсупов жетектеп келген. Булак, Спутник KG.